Бүгүн Ош мамлекеттик университетинин башкы корпусунда ачык иштер күнү болуп өттү. Кесипке багыт берүү максатын көздөгөн иш-чарага окуу жайдын факультеттери, институттары, колледждери, лицейлери катышып, билим жарманкесин тартуулашты. Ал эми мектеп бүтүрүүчүлөрү үчүн менин тандоом Ошму аталышындагы сынактар уюштурулуп, жеңүүчүлөргө баалуу белектери каралган. Сизге белек, жакшы окуңуз, бар болуңуз, келечегиңиз кең болсун. Билим фестивалына келген коноктордун катары калың. Мында Ош, Жалал Абад, Баткен облустарындагы жана Ош шаарындагы бардык мектеп бүтүрүүчүлөрү, мугалимдер, ата-энелер чакыртылган. Алар каалаган адистиктери боюнча маалымат алып, студенттердин колунан жасалган жаңы табылгалар, ойлоп табууларга да күбө болушту. Негизи медицина тармагын тандадым. Ошол себептен бул жерде дагы медицина тармагындагы акцияны көрүп кеттик. Аябай кызыктуу болуп атат. Концерттик программаны көрүп жатабыз. Жана бардык бүтүрүүчүлөргө Ошмуну сунуштайт элем. Биз дагы Ошмуну тандайбыз. Негизи экономикага абдан кызыгам. Анан баарыбыздарга Ошмуну сунуштайм, эң сонун окутат. Ошо Ошмудан биринчиден көп андай событиялар бар. Ушундайлардай. Анан архитектурасын скоро мындай дейт го, там солнечный батареяларды мындайларды коюп баштайт. Бул, короче, современный, да? Университет бул эң чоң университеттердин бири. Анан дагы Ош мамлекеттик университет бул эң сапаттуу жана жакшы билим бере турган университет деп эсептеймин. Ошмо Орто Азиядагы эң алдыңкы университеттердин бири. Жогорку окуу жайы кесиптин бардык түрүн өзүнө камтып, башка өлкөлөргө барып тажрыйба алмашып келүүсүнө бүт шарттарды жараткан. Учурда Ош мамлекеттик университетинин 45 миңден ашык студенттери бар. Анын ичинде чет өлкөдөн дал ушул окуу жайды тандап келген 12 миңден ашык студент татыктуу билим алышууда. 好姑娘真漂亮，花儿都为你开放，为了你把歌唱，唱出心中的梦想。好姑娘真漂亮，你的热情像太阳，温暖照在了我的心上，我的姑娘。Эмезөр тааныштырып койгула. Саламатсыздарбы, менин аты жөнүм Азаматбек уулу Муса, мен Кыргыз-Кытай факультетинин Ошму университетинин Кыргыз-Кытай факультетинин биринчи курстагы студентимин. Бүгүн мына жакшы саамалык болуп атат. Бүт мектеп бүтүрүүчүлөрүнө Ошмуну сунуштайт элеңер. Ооба, сунуштайт элем. Не дегенде Ошмуда көптөгөн кызыктуу кандай десем, көптөгөн кызыктуу иш-чаралар өтөт. Андан дагы көптөгөн нерселерди үйрөнсөк болот. Билим сапаты жогору деп айтсак болобу? Болот. Бирок ар кимдин кызыгы болсо өзү үчүн окуйт. Ошмунун артыкчылыктарына токтолуп кетпейсиңби кыскача? Бир жылда эмнени үйрөндүң мисалы? Мен бир жыл ичи Кытай тилин үйрөндүм. Мен өзүм Кытай факультетинен болгон үчүн Кытай тилин сунуштайм. Ош шаарында жайгашкан Ош мамлекеттик университетине тапшырып, Ош мамлекеттик университетинин дүйнөдөгү миңдеген өнөктөш университеттерине барып окуп келгенге мүмкүнчүлүгү бар. Башкача айтканда, ошол биздин университетте кайсыл адистиктерге тапшырып окубасын, ошол багыты боюнча биздин өнөктөш университеттер аркылуу биргелешкен программаларыбыз бар. Бир мезгилде 2 чет өлкөлүк университетке, анан биздин университетке тапшырып, анан жыйынтыгында 2 университеттин дипломун ала турган мүмкүнчүлүктөрүбүз абдан кеңири. Бүгүн 10дон ашык ошондой программаларыбыз бар. Жакында эле биз Москва мамлекеттик университетинин Ломоносов атындагы менен келишим түздүк. Ош мамлекеттик университетинин алдында Москва Ломоносов деген борбор ачып, ошол борбордо 3 программаны быйыл кабыл алабыз. Ачык иштер күнү мектеп бүтүрүүчүлөрүнө кесипке багыт берүү, келечекке жол ачуу максатын көздөйт. Жыл сайын салтка айланган саамалык концерттик программа менен коштолду. Бул майрамдын алкагында биз университеттин өзгөчөлүгүн эмне үчүн Ош мамлекеттик университетине тапшырыш керек, ушулар жөнүндө маалыматтарды берип, аларга кызыктуу оюн зоокторду куруп, ыр, күлкү бардык нерсени уюштуруп, окуучуларыбыз келип бир эле маалымат албастан жакшы эс алып кетсин деген максатта быйыл жаңы форматта уюштуруп атабыз. Асия Сыдыкова, Шахрух Иминжанов, Регион телеканалы, Ош шаары.